Baytık aymağındağı mektep jetekçilerine kerek raşılık bildiriyoruz şu. Meseleler bolsa Ulutul teatr ijimderin negizdөөгө багытталат. Театр, музыка, сценография боюнча теория жана иш жүзүндө өтөт. Мен Калбай Алиева Роза Рахматовна, ушул Байтык айылындагы Акматбек Сүйүнбаев атындагы орто жолдо мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими. Бүгүн бул жазгым бул Байтык мектебинде кунуш курган ансамбль. Мен Эрбалтай Нурила Эгемовна Самсалиев атындагы жогорку аларча билим берүү мектебинен келдим. Мурда биз сабакты темага эле байланыштуу болуп өтүп ачып көрсөтүп берсек, азыр болсо теория менен практиканы чогуу алып кеткен жагы атат. Өзүбүз аткарып, өзүбүз жасап, өзүбүз оюндарды ойноп кызыктуу болуп атат абдан. Устат Шакир борборуна жана Сапат билим берүү фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Ушуларды уюштуруп бизге колдоо көрсөтүп, семинар тренингдерди өткөргөн үчүн. Балдарга жөн эле текстти берип туруп, анан жаттатып, анан сен муну аткарасың деп ошону мажбурлай берек турбайбызбы? Текстти талдоодо, жаттоодо негизги мазмунун идеясын балдарга жеткирип берип туруп, сахнага ат чыгууну үйрөнүп атабыз. Уйгур эл жомогунун дарактын көлөкөсү деген жомокту биз сахнага алып чыкканга даярданып жатабыз да. Акча! Алтын башым! Акча!